Тамчыдай денедеги сүтүң менен талпынтып, ак бешикке баккан энем, нуруңа, мээримиңе магдыраткан маңдайда менин бүтпөс күнүм беле. Түбөлүк түн күзөткөн канаттуудай уйкудан чолпон көзүн ачкан энем, алдыңа ажал келип турса дагы, мен үчүн жанды курман кылат элең. Асыл энем, талайым сенсиң, энем, жыргалым сен, бакытым сен, сүйүктүү менин энем. Шаңданган шоола болдуң бул жүзүмө, асманда ай нурундай, асыл энем. Көзүңдүн карегиндей бап эстеген алтындай эмгегиңди неге теңейм, алтындай эмгегиңди неге теңейм? Асыл энем, талайым сенсиң, энем, жыргалым сен, бакытым сен, сүйүктүү менин энем. Асыл энем, талайым сенсиң, энем, жыргалым сен, бакытым сен, сүйүктүү менин энем. Урматтуу апам Айтбүбү, бүгүнкү сиздин 80 жылдык торколуу тоюңуз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ден соолукта болуңуз, апакем, дайыма оорубай, өмүрүңүз узун болуп, ушул жашоодо кандай жакшы күндөр болсо, ошол жакшы күндөрдүн күбөсү болуп жүрүңүз. Небере чеберелериңиздин тойлорунда сый көрүп, биздин дайыма төрүбүздүн көркүн ачкан ардактуу, сүйүктүү апам болуп жүрүңүз. Ошондой эле бүгүнкү тойго келген куда сөөктөр, коноктор, сиздерди дагы чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп, апамдын тоюна келип катышып. Көңүл ачып отурганыңыздар үчүн терең таазим. Кудай Таалам кайсы жерден ырыскыны чачса, ошол жерден терет экенбиз. Мен дагы ушул Москва шаарында эмгектенип жүрөмүн. Ошол Москва шаарында эмгектенип жүрүп, ушул аруулаштарымды таптым. Бул кыздар Ары дүйнө адабий клубунда акын кыздар өздөрүнүн калемине таандык ырлары менен бүгүн сизге ыр белектерин тартуулашат. Жылдык маареке тоюңуз кут болсун! 80 жылдык маареке өткөрүп бүгүн жатабыз. Алакан жайган коноктор, апама тийсин батаңыз. Өмүрдөн 80 бел ашып, бүгүн сиздин күнүңүз. Жараткан берип ден соолук, кадырлуу өмүр сүрүңүз. Бапестеп баккан мөмөңүз бышты бүгүн жетилип, куттук айтып келишти кучагын гүлгө толтуруп. Кудайым берип өмүрдү, 80ге келген чагыңыз, небере менен чебере бизден алган багыңыз. Куттук айтып мынакей кубаттап турат уулуңуз, кубаныч толуп койнуңа урматтап турат кызыңыз. Ак саамайлуу жүзүңүз, арноо ырым угуңуз, ак бата берип дайыма апаке жүзгө чыгыңыз. Апакебай. Апакемдин жакшы көргөн кызымын, апам үчүн асмандагы жылдызмын. А апакем сулуу дайым мен үчүн, ак элечек байбичеси кыргыздын. Апакеме эркелеймин назданып, жыттагылайм көкүрөгүн жазданып. Сырым айтам улам кармап колдорун, мээрим төгүп уга берет жалбарып. Туулган күнгө гүл көтөрүп барамын, жыпары жыттуу гүлдөрүнөн талаанын. Колго алып аярлайсыз, жыттайсыз маңдайынан жыттагандай баланын. Сылай берем, сылагандан талбаймын апакемдин аппак болгон саамайын. 80 жашка толду бүгүн апакем, бар байлыгым менин жашоо таалайым. Кубанычыңыз чексиз болуп ар дайым, көздөрүңүз күлүп турсун ылайым. Аалам теги сиз бар үчүн дүйнөдө, апакебай, күйүп турган чырагым. 80 жаш кутман курагың куттуу болсун, апакем! Жараткан берип ден соолук, кадырлуу өмүр сүрүңүз. Бапестеп баккан мөмөлөрүңүз бышты бүгүн жетилип, куттук айтып келишти кучагын гүлгө толтуруп. Кудайым берип өмүрдү, 80ге келген кезиңиз, Алла берген белек бул 84 небере чебереңиз. Куттук айтып кубанып кубаттап турат уулуңуз, кубаныч менен койнуна кыздарың турат урматтап. Куда сөөк баш болуп, аяш апалар коштошуп, тууган урук айыл бүт кубанычыңды тең бөлүп, айланышып бийлешип, неберелер жүрөт жыргашып. Сый урмат көрүп булардан, тойлорун бирге тосуңуз. Ак саамайлуу жүзүңдөн алпештеп бизди өстүрдүң, ак бата берип дайыма айга жет деп оюңдан. Айтпы апа, торколуу той кут болсун, үйүңүзгө бакыт дөөлөт кут консун. Анда эмесе, аруу дүйнө кыздары тоюңузду ырлар менен коштосун. Той башталды, той башталды, келишсин, тууган урук тойго көңүл бөлүшсүн. Аруу кыздар Айтпы апага арналган жакшы ырлардан каалоо айтып бериш. Атабыздан калган нарк амандашып алайын, салт боюнча эң алгач саламдашып алайын. Саламатсыздарбы! Сары санаа ойдон алыс, сарамжалдуу сөзгө калыс, ата наркын барктаган, кыргыз салтын сактаган, улуусун сыйлаган, кичүүсүн ызаттаган, ата журтта ак мээнети менен жашап, жашоо кечирип жаткан жердештер, бүгүн мына 80 жашка толду деп апабызга той өткөрүп жатабыз. Ага тууган, замандаштар, келиңиз, Айтпа апага тийсин берген батаңыз деп, Айтпа эненин 10 баласы, 10 жактан тууган урук, тааныш тамыр, куда сөөк, жоро жолдошторун чакырып турган күн. Бүгүн бизде кандай күн? Жарыгын чачкан айдай күн, жагымдуу сары майдай күн, боло берсин андай күн. 80 жылдык маараке өткөрүүгө келген күн, байбичеге арналган белектерди берген күн. Андай болсо, майдалап сөздү нетели, маанилүү кепке өтөлү, 80 жылдык мааракеге ийгилик каалап кетели. Той жакшы, тойго барып койгон жакшы, той болсо, тойго күбө болгон жакшы. А бүгүн 80 жылдык мааракеге айтылат аруу тилек, ойлор. Сиздин 80 жылдык мааракеңизге арнап мен 80 куплет ыр жаздым. Анын ичинен бүгүн сегиз куплетин окуп берейин. Ак элечек оронуп, айымдарды баштачу айтылуу Айтпу энебиз азыркынын даткасы. Өздүк майрам бүгүн деп куттукташат жакындар арасында мен дагы куттуктоого акым бар. Кут болсун туулган күнүңүз, береке толуп үйүңүз, уул кыздын бактына аман эсен жүрүңүз. 100гө чыгып жашаңыз, 100дүн ашын ашаңыз, алакан жайып анда да тийсин элге батаңыз. Кут болсун 80 жашыңыз, куттуу экен атыңыз, кайраттан кайтпай арыбак таяксыз эле басыңыз. Кут болсун 80 жашыңыз, куттук айтат баарысы, куттуу эне экен деп суктанат жашы карысы. Кут болсун 80 жашыңыз, айылга чыгып атыңыз берекелүү эне деп белен болсун ашыңыз. Куттуу үйдүн төрүндө кымбаттуу эне болуңуз, ушул жалган дүйнөдө узун болсун жолуңуз, демдүү, күчтүү жүрүңүз, ден соолук берип кудайым, 100гө чыккан эне деп жолугушуп. Канча дайра кечпеген, алга сүрөп кайратмандык, эрктүүлүк артта калды кыйын күндөр көптөгөн. Айрылганда жолдошунан жаш калып, Айтпа апанын жан дүйнөсү өрттөнгөн. Опол тоодой түйшүк артып мойнуна, чымын жанын кармап алып колуна, чырпык сайып, чынар кылып жетилтип, чыйрал дене жоготуунун соңунда канаттууга кактырбастан балдарын чоңойтууну көксөп жатты оюнда. Тоо койнунда жашылданган арчадай тоолук эне жашап келди чарчабай, тарбиялап уул кыздарын өстүрүп, тилеп сурап жараткандан бак таалай, жеткирсем деп максатына ар бирин. Калган тура 80 жашын байкабай. 80 ашуу, 80 жашы апанын таасири го элден алган батанын. Чейрек кылым өмүр сүргөн Айтпа апа, ашыңдагы 100 белестин ар жагын күбөлүү жашап, оорубастан эч качан, сый урматын көрө бериң балдардын. Куштар сайрап, гүл оронуп чар тарап, кандай сонун бүгүнкү күн, салтанат. Айтпа апанын 80 жашын куттуктап, акын кыздар бүт ааламга жар салат. Куттуу болсун өздүк майрам, Айтпа апа, бар болуңуз күлүп жайнап, жаркырап. Ыр бийлик. 80 жашыңыз куттуу болсун, Айтбү апа! Ак жоолукту салынып, ааламга нуруңуз чачылып, ардактуу Айтбү апабыз 80 жашты аркалап, сансыз бакыттар туулап, жүрөк толкуган күн бүгүн. 11 балаңыз болуп, 11 шаар туулган күнгө той берип, жалпы кыргыз элине кубаныч, шаттык орноду. Айтбү апа, бүгүн бизде ажайып майрам шаны жаңырган. Ак жүздүү мээрим уясы, алпештеп баккан балдарың, ар жерден түркүн дос күтүп, бүгүн тойго келгендин акыры жокко элдин аягы. Бак жайып ушул турушуңуз, жалпыга чачылат мээримиңиз. Апа деп баары карашат, жаныңызга келип жандашат, бата бериң бизге деп сизден бата алууну сурашат. Сиздей болуп эрктүү, күчтүү, сабырдуу да бактылуу болууну абдан самашат. Сиздеги мындай улуулук бар чыгар жакшы пейилден, жүрөккө толгон ыймандан, жараткан атап бергенден, жакшы сөз, жылуу мамиле жашоодо адат кылгандан. Сүймөнчүк сиздин Улаара бул күндө азыр Москвада, аз убакыт болсо да жанымда, бир тууганымдай жакында. Андагы бар пейилден рахаттанат ар адам, жүрөгү арзу аруу жайдары. Ал да, апа, сиздин тарбияң. Ыраазылык сизге баарынан, аябай берсин ден соолук. Апа, мен сизге ошону сурайм кудайдан. Жабылып мындай эл журттун жаныңызда турат сүйүнгөн, жакшы тилек ойлорун айтайын деп камынган. Жүзүңүз жанып турсун ар качан, жашаңыз, апа, жаш болуп, ушунуңуздан жазбастан. 90 жашка барганда тоюңузда кызматты кылалы, 100 жылдык торколуу тоюңуз болсун, апа. Жалпы элден таазим менен мына бизден. Сөзүмдү бир аз кыскартып, элге кезек берейин. Элимдин тою кубанчын түгөн кыз кылып бергин деп Аллахтан тилеп кетейин. Элимдин тою кубанчын түгөнгүс кылып берсин деп Аллахтан тилеп кетемин. Энекем, сизге миң таазим! Жашыңыз толуп 80ге, турасыз бүгүн төрүмдө. Уул кызыңыздын бүгүн урматы, арналат сизге зыйнаты. Жетимиш тамырың ийилип, ак сүтүң арнап эмиздиң, таманың бейиш астында алпештеп багып өстүрдүң. Энекем, сизге миң таазим! Сүтүңдү актайм максатым, ак басып турган чачыңды аярлап бүгүн турамын. Энекем, менин бейишим, энекем, сизге миң таазим! Алга таштап кадамын, мына, апа, бүгүн 80 жаштасыз. Мейман күтүп, кенен жайын дасторкон маареке кылып, чоң өрүүгө баштапсыз. Куттуу болсун, апа, 80 жашыңыз! Кубат берсин дагы 100дөн ашыңыз. Куттуу үйдүн коломтосун нурдантып, каалайм, апа, аман болсун башыңыз. Андап көрсөм, Айтбү апа, ардактап турат уулуңуз, карап турсам, Айтбү апа, кадырлап турат кызыңыз. Этек толо небере ээрчип сизди жүрүшөт, эбегейи эзилип, эх, баары сизди сүйүшөт. Кучак толо чебере кубанып баары жүрүшөт, кутман курак кут болсун, келиндер сизди сүйүшөт. Алпештеп баккан балдарың адептүү, эстүү жетиптир. Айтбү апа, сиздин эмгегиң алп мактоого кетиптир. Таман асты эненин тээ илгертен бейиштейт, тарбия берген балдарың тагдырга бүгүн кейишпейт. Себеби сиздей эненин. Сүйүктүү уул кыздары сиздей апа күтүшкөн, сезген жанга жыргалбы. Тоголонтуп 80ди, 90го апа барыңыз, тапкан уул кыздардын төрүндө дагы карыңыз. Кылымга барып, Айтпи апа, кырына жүздүн жетиңиз. Кадырлап жаздым бул ырды, кап этпей кабыл этиңиз. Подольше живи. В слове «мама» две гласные и две согласные буквы. Казалось бы, что тут такого? Но эти простые два слога изменяют мой мир целиком. Когда говорю слово «мама» и в голосе слышу нежность твою, лучи ее каждую клетку мою озаряют и теплом согревает от этого душу. Мама, произношу я от сердца, вложив в это слово всю сущность свою, нежностью, лаской и добротой необъяснимые чувства заполняют меня. И взгляд твой ласковый, и теплые руки твои ощущаю. Прижавшись лицом я к тебе, мой мир обретает счастливые краски. Мама, сколько раз меня утешала, когда коленки я в кровь разбивала. Мама, сколько раз огорчалась, когда поступки неправильные я совершала. Мама, сколько раз гордилась ты мною, когда достигала вершины успехов. Мама, сколько труда ты вложила, чтоб человеком достойным я стала. Надежды твои оправдать я стараюсь, и сама теперь мамою стала, и детям своим передаю наследство, то, что ты мне наказала. Мама, ты можешь, я знаю, выдержать и побороть все свои боли. Где ты не сможешь, я помогу. Ты этим подаришь дочернее счастье. Мама, прошу тебя и умоляю, ты только подольше живи. Мудрости столько в тебе и доброты. Мама, всю жизнь горжусь я тобою, и все прожитые годы твои цветами усыпать готова. Мама, прошу тебя и умоляю, ты только подольше живи. Все радости и счастье мое связано вместе с тобою. Прошу я Вселенную, Аллаха и космос быть рядом с тобою всегда. Мама, прошу тебя и умоляю, ты только подольше живи. Урматтуу Аяш эне, бакытка бөлөнөр чак келди мына. Балдарды өстүрдүңүз мээрим төгүп, эми жүрүңүз баарына урмат көрүп, баарынан урмат көрүп. Дагы да жашыңызга жаш кошулсун, дени сак саламатта 100гө толуң, небере чеберенин тоюн көрүп, бактылуу байбиче деп эл суктансын. Алтыным, асыл жансың, келди мына 80ге таяп жашың. Колумдан келген болсо, өмүр улап, картайтпай кылымдарга жашатмакмын. Бала бакыт ата энеге, бала медер. Бала үчүн өткөрдүң азап түндөр. Кыз артынан кыз төрөлүп, убайым жеп, канча күттүң уул бала үзбөй күдөр. Күтүү менен өтүп жатты канча жылдар. Ал күндөрдүн азабына кимдер чыдар? Бурулат деп 5тен кийин же 7ден уул болсун деп бир кудайдан сурандыңар. Сегизинчи берди уулду, кабыл болуп тилектери, көңүл толду. Аттиң дүйнө, а бирок апта өтпөй кепинделген наристенин сөөгүн берди. Келген ата даярданып кубанычта, төрөт үйдөн уулум бүгүн. Чыгарышка туура эмес сайып коюп БСЖны. Мээрбан айым кубанычка кошту ыза, колунан алдыргандай өксүп туруп. Курган эне ыйлап жатты чачын жулуп, каргыш айтып не кылар айла таппай. Кайгы тарткан ата турду ызырынып. Барбы айла наристени тирилтүүгө, арман коштоп ый менен күн өтүүдө? Кыз артынан кыз төрөлүп, убайым жеп, атанын ачуу сөзүн көбөйтүүдө. Ордун басар уул жолуна тартып санаа, ооруп калып тагдырына болду капа. 14 кыздуу болгондо оору күчөп, о дүйнөгө кете берди чордуу ата. 14 кыз 14 түтүн боло албады, бой тартып тууруна коно албады. 10 кызын жерге берип сыздап эне, ажалдан арачалап кала албады. Азаптан башы чыкпай арман менен азалуу күндө калган шордуу белең. Өмүрүн тилеп күндө төрт кызынын өстүрдү көзүн карап төгүп мээрин. Чындыгында биз дагы жеригенбиз, түшүнбөстүк, жаштык кылып элиргенбиз. Кыздан коргон курабы уул төрөбөй, акылы жок келин десе чоң энебиз. Эмнени айткым келди муну менен? Алланын мээрими күч ичи кенен. Билип кой, ага каршы тура албайбыз. Тилесең, тилегиңди берет кенен. Жашоо үчүн күрөшүп жашап, баарын жоготтуң: ден соолугуң, өмүр жашың. Кыздардан урмат көрүп, оорубастан көп жашап, аман болсун алтын башың. Уул төрөп берейин деп салттуулап, кыз артынан кыз төрөлдү убап чубап. Кудайым берип койсо жалаң кызды, кантмек анан энекемде не айып? Кантмек анан энекемде не айып? Апа ким жакшы көргөн кызымын, апам үчүн асмандагы жылдызмын. А апакем сулуу дайым мен үчүн ак элечек байбичеси кыргыздын. Апакеме эркелеймин назданып, жытта кылайм көкүрөгүн жазданып. Сырым айтам улаң кармап колдорун, мээрим төгүп уга берем жалбарып. Туулган күнү гүл көтөрүп барамын, жыпары жыттуу гүлдөрүнөн талаанын. Колго алып аялдайсың, жыттайсың, маңдайынан жыттагансың балаңдын. Узун өмүр, чың ден соолук каалаймын, сылагылап аппак болгон саамайың. 80 жашка толдуң бүгүн, апакем, байлыгымсың, бактымсың таалайым. Кубанычың чексиз болсун ар дайым, көздөрүң да күлүп турсун ар дагым. Аалам тегиз сен бар үчүн дүйнөдө, апакебай күйүп турган чырагым. Жаным апам, жароо жерим айдайым. Жашоо берген энекем, баскан жолуң бийик, ашуу белекен. Жан кеткен азаптарга чыдаган, кайрат күчүң аска зоого тең экен. Күнүңүз менен.